Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Мынакей, Тынарбектен 1 жаштагы 5 кашка тай чыгып атат. Азыр маалыматын алайлы. Каяктан келген, кандай тай? Жакшы, энчи бап тай экен, туугандар. Ат кылам дегендер көргүлө. Сыны башы келишкен. Тынарбек, тайдын бир кыскача маалымат айтчы. Эмне порода? Бишкектен келген. Породасы точно маалымат жок. Теги Бишкектен келген, э? Чүйдүкү. Бирок кыргыз жылкы эмес окшойт мунун, э? Жок, аргын бар да. Аргын окшойт. Кыргыз жылкы окшобойт. Мына, белинин узундугун карагыла, туугандар. Моюнунун узундугу. Негизи эле тайда сын жакшы экен. Мына, кашказын карагыла. Көкүрөк мощный. Буттары таза бутунар. Таза. Шишик, Мал травма алгандары жок, э? Дагы. Ат кыла турган, э? Бир арка жагын көрсөтүп коюңуз, сору дагы жакшы экен. Сорун да карагылачы. Чаткаяк сору. Бастыргын, чаткаягын көрсөтөйүн. Чаткаяк сору дагы жакшы экен, туугандар. Кимге кызык болсо, туугандар, номерлерин калтырайлы. Аксынын Кош-Төбө деген айылында турат. Тынар, тайдын эми баасын айт. Акчасы эле жеңил эле кылабыз, 165 миң. 165 миң, э? Кеми бар, э? Кем болот, доставкалар болот Кыргызстан ичи. Мына, Тынарбектин номерин калтырайлы, туугандар. Келип буту колун көрүп, бар жогун текшерип алгыла. Буюрса, кем болот экен айтылган бааларда. Кимге жакса, тайды көрө бересиңер.